Бишкек шаарынын өйдө тарабы, Кашка Баштан ушул үй сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект бар үчүн сиздер Южный магистраль жана Барпалов көчөнүн кесилишинен бир аз батыштык карай жүрүп туруп, могу жерден өйдө карай чыксаңыздар, Кашка Башта сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Кашка Башка киресиздер, оң тарапка карай келсеңиздер, мынакей, Кашка Баш деген арка. Ошо менен түз жүрүп туруп, бир аздан кийин солго бурулсаңыздар, сатылуучу үй жайгашкан. Быйзын көчө тарабы, дарек Кашка Баш, Асанкула көчөсү, 46-дарек. Участогунун аягында 4 соток, фактически 5 соток экен. Түндүк чек ара бул жерден калитка, туугандар, и түштүк чек арасы мынакей бул забор бүткөнгө чейин угловой участок жайгашкан бул үйүбүз, туугандар. Көчөгө чыгасыздар, бул жактан мынакей тоолор көрүнөт экен. Андан ары азыр батыш чек арасына көргөзөбүз. Бул үйүбүздүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Короосуна киребиз. Бул жерде 10го 9 болгон үй. Ар жагында очоккана, төрүндө сарай, складтар бар экен. Аларды видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Сиздерге биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Негизи кирүүчү эшиги, бул үйдүн кире бериши прихожкасы, бул жакта тамак даярдаган жайы. Түз киребиз, бул жерде чоң зал жайгашкан, туугандар. Батыш тарабынан и түндүк тарабынан пластик терезелер, отоплениянын батареялары. Андан ары бери карай киребиз, дагы бир бөлмө. Бул бөлмөдөн дагы бир бөлмөгө өтүп кете алабыз. Жана ошондой эле түз кирсек, бул жакта унитаз, душ, кир жууган машине, санузел бул жакта жайгашкан, туугандар. Анан бери карай жүрсөңүздөр, бул жерде отоплениянын котелу, очоккана, туугандар. Ылдый тарапы чашка болгон. Мындай айтканда, документтер боюнча кызыл китеп, керектүү документтин баары бар экен. Бишкек шаарынын Ленин районуна караштуу болуп калат, туугандар, шаарга карайт. Так, түндүк чек ара ушул забор менен кетет ары карай. Бул жерде мынакей сарай бар. Үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү жана участоктун эле батыш чек арасы мынакей кошуна болгон сеткадан болгон заборго чейин. Бул жерде бош жери, малина, жер жемиши, клубникалар бар окшойт. Так, бул жакта мынакей ушундай склад, сарай бар, туугандар. Үйдүн бул жагына да заборго чейин аралык бар экен, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Бул объекттин баасы 125 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0702 03 33 30, 0702 03 33 30, туугандар. Лайктан басыңыздар. Ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.